Ассалому алейкум. Биздин фонд ачылгандан бери муктаждарга жардам колун сунуп келүүдө. Мындан бир канча күн мурда Сайрагүл эжебиздин кайрылуу видеосун тартып кеткенбиз. Азыр эми отчеттук видеосун тартып алып отурабыз. Бизге чогулган акча 11 250 сом чогулган. Аллах Таалам баардык берген садакаңыздарды, нафакаңыздарды кабыл кылган болсун, акыретте тоодой болгон сооптор менен кайтарган болсун. Сайрагүл эже, бул ошол карапайым элден чогулган акча. Ушул акчаны сиз мынакей ооруп атасыз, ошол дары дармектериңизге иштетип алыңыз. Саламатсыздарбы, кыргыз эли! Берген садакаңыздарды алдым, балдар алып келип беришти. Рахмат баарыңыздарга, Алла ыраазы болсун. Эч кимдин башына мындай оору түшпөсүн, оорубаңыздар, тынч болуңуздар. Алла ыраазы болсун баарыңыздарга. Балдарга дагы рахмат, ушунчалык мээнет кылып, жардам берип, карапайым элге жүргөнүнө. Ошол баарыңарга рахмат, Алла ыраазы болсун.